Бул дүйнө мусулманга бул экзаменден өтө турган жер. Мусулман киши бул дүйнөдө өзүн жакшынакай, татыктуу алып жүрүш керек, ошо өзүн жакшынакай караш керек, ар бир кадамын, кылган ишин ойлоп жашаш керек. Алла Тааланын карап турганын билиш керек. Алла Таала мени карап туруп, бүт сөзүмдү угуп туруп, бүт ойлорумду билип туруп, кылганымдын баарын карап туруп. Анын кээ бирөөсүнө ачуу келип атат, анан бирок Алла Таала жанагы халим дейт, ошо ачуу кезде аябай күтүп турат да, сабыр кылып, ушу бендем тобо кылсын деп. Анан, урматтуу туугандар, жетиштүү болуп калат кээде. Бир айылды жок кылып жиберип атат. Көрүп атасың, мына Турцияда жер титирөөдө канча миң киши бир эметкенде. Вот анда Ливияда бир күндө 20 000 киши болгон айыл жок, эч ким жок. Демек, анан, урматтуу туугандар, сак болгула. Алла Таала өтө жакын, газабы өтө куруч, күчтүү.